Тоюңар үчүн жана берсин. Анан Айгерим, Айгерим подружкасылар айтпадыбы, «Сүйүндүк, сага повезло» деп. Биз айткыбыз келет: «Айгерим, сага очень повезло» деп. Анан тиги эмне белегибизди айтып кетели деген. Тиги Аяшта мен Аяштын оң чөнтөгү да, сол чөнтөгүн толтурат. Өзүбүздүн белегибизди Сүйүндүккө берип коюуга уруксат бериңиздер. Чоң рахмат, чоң рахмат. Ошол экөөнө бергениңер Аяш ата, Аяш апаларына бергениңер болот да. Рахмат, урматтуу достор, ырдап коебуз да. А, сүйлөйсүңөрбү? Келиңиздер, сөздү кичине кыс. Саламатсыңарбы, ушул кеченин коноктору? Саламатсыңарбы, ушул кеченин коноктору? Биз да өзүбүздү тааныштырып кетсек. Биз ушул Сүйүндүктүн 5 жыл бирге окуган группалаштары болобуз. Ошол Улан, Теңиз, Йома, ал эс алып атат, мен Сапар. Ошол Сүйүндүк, Айгерим, силерге биз бакыт каалайбыз. Бүгүн абдан маанилүү күн. Ушул күндү силер менен бөлүшүп отурганыбызга биз да абдан ыраазыбыз. Ушул силерге каалоорубуз бул дүйнөдөгү баардык жакшылыктар, ошондой эле элиңер, жериңер, бир туугандарыңар, ата энеңер, досторуңар жана биз сыймыктанган үлгүлүү үй бүлөлөрдөн болгула. Ар дайым силерди поддержка кылып, жаныңарда биз жүрөбүз, буюрса. Ошол баарыңыздарга рахмат көңүл бурган. Чоң рахмат. Анда бий албетте болот, сиздер үчүн жагымдуу музыкалардан кое беребиз. Анан ошол жакшынакай досуңуздарга, аяшыңыздарга бир чачырап бийлеп барып туруп, бир подаркаңыздарды берип коюңуздарчы. Кана, маэстро, музыканы кое беребиз дагы, биз урматтуу досторду бийге чакырабыз, келиңиздер. Биз досторду бийлейт экен десе, булар тетекке чыгып кетиптир. Абан опасный достор да. Чоң рахмат, чоң рахмат сиздердин белегиңиздерге, сиздердин жакшынакай айткан каалоо тилегиңиздерге албетте чоң рахматыбызды айтабыз. Анда эмесе келиңиздер, убактыбыз аябай тар болуп, убактыбыз мына бүтүп баратат. Ошондуктан, урматтуу достор, сүрөткө бир чык этип түшүп койгула. А мени тарта баштады кайра дегендей. Келиңиздер анда. Азыр эми ушунчалык бүгүнкү тойдун көркүн ачып, жана биз антракт дегенде чынында эң жакшы бийлеп берген биздин урматтуу конокторубуз, кадырлуу меймандарыбыз бар экен. Ошолорго бир биздин колубуздан келген приздерибизди тапшырып коюуга уруксат этиңиздер. Эң жакшы ушул жерден мына бүгүнкү тойдун көркүн ачкан Дина эже дейт, Дина эже, Дина кудача дейт. Дина эже, барсызбы? Ордуңуздан туруп койсоңуз, Дина эже. Мына Дина эже бүгүн жакшынакай ошол тойдо жакшы бийлеп берген үчүн Дина эжеге приз бар экен. Жакшы экен. Эң башта. Ошол келиндерден жардам берип турасыздар. Апа дейт. Сразу эле ошол жерден эле сразу тапшыра беребиз. Анан албетте Нургүл жеңе деп коюптур. Нургүл кудагый деш керек. Ким жазган муну билбей калдым муну. Мен деле жеңе дебей, кудагый деп калдым дегендей. Бар да алды да. Андан кийин чоң апа дейт, апама окшойт ошол. Апама приз бар окшойт. Алдыбы? А, бөлөкпү? Анан кайсы чоң апа? Алма жеңе дейт, Алма жеңеге приз бар экен. Алма жеңе биякта отурат. Андан кийин Гүлүпа эжеге приз бар экен, Гүлүпа эже. Аяктасыз. Айчүрөк эжеме приз бар экен, Айчүрөк эжеге приз. Айна Гүлгө приз бар экен. Айна Гүл жеңеге го дейм. Айна Гүл жеңе артта экен. Кайнекеге берип коесуң. Курмангазы байкеме приз бар экен, Курмангазы кудага. Я Күкүгө бар дейт, Күкүгө приз. Гүлмира эжеге приз бар экен. Сен болмасаң, мен осындай болар мен. Бақытымсың қошып тиегі. Узун бербейли, кичине күтө туруңуздар. Әдемі боп тұрар. Келиңиздер, биякта мына Төлөалы Таятага приз бар экен, Эгемберди Тайкеге приз бар экен. Анан калгандарын өздөрү билет экен дегендейчи. Анан албетте калгандарын мына биякта Айгеримдин тайкелери аякта отурасыздар, биякта отурасыздарбы? Айгеримдин албетте тайкелерине дагы приздер бар. Анткени баардык жагына тең караш керек, тең бөлүш керек. Тойдун көркү ошондо. Мына Айгеримдин тайкелерине приз бар экен. Бақыт нұрын шашқан. Келиңиздер эми, урматтуу коноктор, кадырлуу меймандар, талай бир жакшы ыр коюп койсоң. Мен өзүм баягы баятан бери какшап какшап сүйлөп атып, өзүм да ырдагым келип кетти да. Эми кабыл алып койсоңуздар, биз дагы ошол Айгерим менен Сүйүндүктүн жакшынакай жаркыраган тоюнда бир ырдап берип койсок, жакшы эле болот го деп ойлойбуз да. Шүүдүрүмдү билесиң да, ошону таап коюп койсоң, биз дагы бир. Кызыл гүлү көрдүм, жүрөк арбалды, сезимдер кайгы арналды, гүлгө жетпедим, тагдыр ошондой. Сары. Убакта унутпайлы, келиңиздер. Ак батаны, кудай буюрса, мына биздин урматтуу аксакалдарыбыз, көк сакалдарыбыз дегендей, баарысы турушат, ак батаны беришет. Ошол ак батага чейин биз маяка «Мен бойдок» дегендин баарын чакырабыз. «Мен бойдок» десең, байкап чыккыла. Анан 62ге чыгып алгандар деле чыгып албай дегендейчи. Келиңиздер анда, биздин урматтуу бойдок кыздарыбыздын бияка чакырабыз баарын, келиңиздер. Кудай буйруп, гүлдү тосуп алсаңыз, таалай деген досум экөөбүзгө өлө сонун болот да дегендейчи. Ана, барбы? Дагы, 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 дагы бойдокторду чакырабыз. Барбы? Дагы, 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 дагы келе койгула, келе койгула. Бойдоктор көп эле болуш керек, антип эле жашырынганы менен. А, келиңиздер, кана, барсыздарбы? Бабай, тетиякта бирөө чыгып алды да. Болдубу? Бойдоктор ушул элеби? А, биякта да келип атат. Дагы барбы? Келиңиздер, арманда калып калбаңыздар. Света, келе кой. Биз турабыз, биз турабыз, эрим, Сүйүндүк, биз турабыз, турабыз дагы. Ушул отурган элдин баарына, Сүйүндүк, мына кайын журтуң отурат, биякта туугандарың отурат дегендей, бир колду көтөрүп туруп, бир атаң бир учурашып койчу. Бир атаң эки колду көтөрүп туруп, кандайсыздар? Бир жакшы, Сүйүндүккө кол чаап коюңуздар. Анан Сүйүндүктөн мен сурагым келип атат: Сүйүндүк, эмне, учураштыңбы же коштошуп атасыңбы, той бүттү деп, эмне болуп атат? Учурашып атам да, коштошуп атам. Учурашып дагы атасың, анан коштошуп да атасың. А анда элдер менен анда, Сүйүндүк, сиздерге баягы той бүтүп калды, жакшы баргыла деп учурашып атыптыр, анан кайра коштошуп атыптыр дагы, анан кайра кандай келдиңиздер дегендей кылып атыптыр да. Эми туура түшүнүш керек. Сен эки колуңду асманга көтөрүп алып, моментип монтип атканыңдын баары «Бойдок күндөрүм каякта калды?» деп атканың. Кол чаап коюңуздар Сүйүндүккө. Айгеримди чакырабыз. Айгерим, гүлүңдү көтөрүп алып кел, гүлүңдү. Эй, эшиктегилердин баары киребиз. Ушинтип эле анан тартипти тойдун этегине жеткенде буза бересиңер да. Келиңиздер, жалпы киребиз дагы, келиңиздер, отурабыз. Жакшынакай ак бата дегенди унутпайлы, келиңиз. Мына жагын өтүп кетесиң го дейм. Айгеримди мына жерге тургузабыз. Биякты карайсыз, Сүйүндүктү карайсыз да. Мындайча айтканда, Сүйүндүктү кимге ыргытайын, Сүйүндүк депчи. Мен азыр айланайын, бойдоктор үчөөңөр эле эмес белеңер, кайдан чыга калдыңар боток? Балекетен болбоду, мынчаңар кетип калса, кандай болуп жетишебиз биз дегендейчи. Келиңиздер анда, даяр болсок, баягы кудайдын буйругу дейт, чынын айткандачы, э? Кудай берет буйрукту, кудагый жейт буйрукту дейт да. Анысы кандай, каяк буйруса, ошол жак. Бирок кимиңиздер тозуп алсаңыздар дагы, эртең менен саат 9га чейин кетиңиздер деген. Эртең кечинде биз да тойго баралы дегендей. Келиңиздер анда, даяр болсок, баарыбыз даярданабыз. Могу жөжөлөрдү алгыла, айланайын, жөжөлөрдү качкыла бияка. Булар опасный, эптеп эле кетиш керек болуп атат. Келиңиздер анда, баарыбыз 3кө чейин санайын, баарыбыз даяр турабыз тосконго, анан тозобуз деген. Кана, бир, эки, даярданабыз, үч! Ой, айланайын, могу экөө жаман опасный экен, жүткүнөт. Кайра эми тренировка болуп калды да, эми чындап ыргытабыз да, тозобуз. Кана, бир, эки, үч! Оба, болбой калды, алыстан ыргып калды. Бирок эми кудай буюрса, баягы кимдин колуна гүл тийсе. Ошол жаман бактылуу дегендей, сиз атыңызды айтып коюңузчу. Гүлзада. Гүлзада. Гүлзада, негизи мындай ой бар беле, мындай турмушка чыгып кетип калам, мен гүл тосуп алам деген? Туугандар бар, кет десе кетиш керек да. А, кет деп атабы? Анда тажаган турбайбы баары. Анда давай, гүл тосуп алдың, эртең менен эрте кетип бар. Бак, талай калай эле Гүлзадага. Кол чаап коюңуздар Гүлзадага. Келиңиздер, анда эмесе баардыгыбыз жалпы орундарыбызга отуралы. Жакшынакай бата менен эл көгөрөт, жамгыр менен жер көгөрөт дейт. Ошондуктан келиңиздер, баардыгыбыз жакшынакай орундарыбызга отурабыз дагы, азыр урматтуу эки куда, эки кудагыйды бияка чакырабыз. Келиңиздер, сүрөткө эртерээк түшө калыңыздар дагы, эки куданы, эки кудагыйды бияка чакырабыз, келиңиздер. Нургүл кудагый, келиңиз. Келиңиздер, урматтуу кудалар, кудагыйлар, келиңиздер. Той болот, тойдун эртеси да болот дейт да. Бул убакыт деген учкан куш экен. Мына саат 6да баштадык эле, билинбей эле 12ден өтүп кетти. Алдыңыздардын уйкуңуздар келе баштады, артыңыздардын билегиңиздер келе баштады дегендейчи. Анан кудай буюрса, жакшы, мына кудалар алдыңыздарга келип калды. Азыр эми сиздерге той кандай өттү, конокторуңуздарга бир жакшы ыраазычылык айтып коесуздар да. Келиңиздер, анда сиздерден баштайбыз. Келген конокторубузга абдан ыраазымын, куда кудагайларга, сиздерге дагы. Мындай жакшы сааттарына жакшы отуруп кеттиңиздер, рахмат. Сүйүндүк менен Айгерим ушундай бактылуу болсун, таалайлуу болсун, өмүрлөрү узун болсун каалайм. Рахмат сиздерге. Урматтуу, бүгүн ушул Сүйүм менен Айгеримдин ак тоюнда күбө болуп, барыңыздар жакшы көңүлдүү отуруп, каалоо тилектерди айттыңыздар. Менин тилегим эмне? Ушул кары дебей, жаш дебей, аял дебей, эркек дебей, баардыгыңыздардын батаңыздар ушул эки балага кабыл болсун деп тилер элем мен. Анан кийин ушул жерде мына кудамдын мен жакын деген, мен сый көрөм деген, мен сыйлайм деген адамдар отурасыздар. Сиздерге ошондой эле менин могул жерде туугандарым, менин кызымдын тайкелери, менин кайын журтум, досторум, классташтарым, аяштарым, бир туугандарым, карындаштарым, байкелерим, эжелерим, могул жерде отурган Айгеримдин бөлөлөрү, тайэжелери, тайкелери дегендей, баардыгыңыздарга, кудалар тараптан да ошондойлор отурат. Баардыгыңыздарга эмне демекчимин? Баарыңыздарга ушундай бүгүнкүдөй биздин балдардыкындай болгон жакшылык каалар элем. Дайыма жолуңар шыдыр болсун, Сүйүн, Айгерим, жолдошуңар кыдыр болсун. Мен дагы жолу кайталар элем, Алла Таалам берекелүү аш берсин силерге, периштели баш берсин, жалпы бүт туугандарыңар эсен болсун, балдарыңар чечен болсун. Кудай Таалам эч нерседен кем кылбасын, жаман сөздөн, жаман көздөн арыс болгула. Кудайым колдосун. Ошону менен бирге мен дагы жолу кайталар элем, кайда болбогула, ким болбогула, балдарым, эч нерседен кем болбогула. Могул жерде силер үчүн жакшы тилектер айтылды, жакшы каалоолор айтылды, ошонун баары кабыл болсун. Аягында айтар элем, балдарым, Сүйүн, сен мага күйөө бала эмес, балам болуп калдың. Айгерим, сен Кенжалы куда менен Жыргал кудагыйга келин эмес, кыз болуп барып атасың. Мен ойлойм, Кенжалы куда менен Жыргал кудагыйдын ушул кара чечеке жалгыз баласына, мен ойлойм, келин эмес, кыз болуп, ушуларга кызмат кылып, силердин укум тукумду уланткан жакшы үй бүлө, үлгүлөлүү үй бүлө болот го деп мен ушул көптөн көп тилек кылат элем. Адамдын оозунда, Алланын кулагында дейт. Биз канчалык жакшы сөздү айтсак, канчалык жакшы тилекти айтсак, ошонун баары Алла дагы кабыл кылганга бизге өзүнүн нурун чачып турат экен. Дагы бир жолу айтарым, кайда болбогула, ким болбогула, балдарым, эч нерседен кем болбогула. Ушул жерде отурган, силерди сыйлап келген ага тууган, бир тууган, кайын журт, тайке, жээн, бөлө, классташ, чогуу иштеген адамдардын баардыгына сый көрсөтүп, сыйлап жүргүлө. Канчалык адамды сыйласаңар, ошончолук силерге ошончолук адамдар сый көрсөтөт, сыйдын үстүндө жүрөсүңөр. Мен тилегим ушул: дайыма жалпы туугандарым менен, жалпы куда сөөктөр менен талашканы сый болсун, сыйдан Кудай айырбасын. Тиричиликте баары болот экен, бирок сыйга өлгөндөн кийин «Кап, ушуну сыйлап калбайт элек, кап, ушунун сыйын көрсөк болот эле» деп тилек кылат экенбиз. Ошон үчүн тиричиликте баарыбыз сыйдын үстүндө жүрүп, талашканы сый болуп, дайыма сыйлашып, сиз биз деп, колдон келген жакшылыкты гана кылып, өйдө да өбөк, ылдый да жөлөк болуп жүрөлү, туугандар. Кудагы, кудагы, куда, сиздерге чоң рахмат. Ушинтип эки балага ушинтип арнап ак той берип атасыңар. Ушуну Кудай кут кылсын. Сиздерге чоң рахмат, мен ыраазымын. Жалпы туугандарга, жалпы кайын журт, дагы жолу кайталайм, классташтарыма, досторума, куда сөөктөргө, өкүл ата, өкүл апа, сиздерге дагы чоң рахмат. Ушул жерде куда менен кудагыйды колдоп, биздин балдарды колдоп, ушул жерде жакшы каалоо тилектерди айтып атасыздар. Ушуну Кудай кут кылсын. Баардыгыңыздарга рахмат. Сиздерге дагы айтарым ушул: эч нерседен кем болбогула, кайда болбогула, ким болбогула, эч нерседен кем болбогула, Кудай кем кылбасын. Анан дагы бир айтар элем, кыргызда жакшы айтылган сөз бар: «Алтын башың аман болсо, алтын аяктан суу ичесиң» деген. Алтын баш аман болсо, ушундай жакшы тойлор өтөт экен, жакшы күндөр өтөт экен, жакшы сыйлашкан убакыттар өтөт экен. Бизге Кудай Таалам ошону гана тартуулап турсун. Дайыма сыйдын үстүндө жүрөлү. Дагы бир жолу рахмат баарыңыздарга. Чоң рахмат, кол чабуулар келиңиз. Урматтуу ушул тойдун катышуучулары, кудалар, кудагуйлар, ага тууган, тили тең туш, баарыңыздарга чоң рахмат. Ушу бизди сыйлап, биздин тоюбузга катышып, батаңарды берип, колдон келген батаңарды бергендигиңер үчүн. Ошол берген баталар биздин балдарга кабыл болсун, эч нерседен кем болбосун. Келинибиз бизге ак жолтой, ак жүздүү, жакшы келин болсун. Сүйүндүк кайын журтуна уул болсун. Биздеги болгон жакшылыктар ушу тойго катышып жаткан туугандардын баарында болсун. Баарыңыздарга чың ден соолук, узун өмүр, дүйнөдөгү баардык жакшылыктарды каалайм. Эң негизгиси, заманыбыз тынч болуп, ушундай тойлор ар бир үйдө өтсүн. Мен ушуну каалар элем. Анан сиздерге дагы бир.